Саламатсыздарбы! Бул сабактан Менделеевдин мезгилдик системасын интерактивдүү иштетүү же болбосо башкача айтканда, онлайн түрүндө кантип иштейбиз. Google Chrome'о киребиз жана ошондой эле издөөчү адрестик жолчого table деп жазабыз. Бизге ушул бет ачылат. Биз Менделеевдин таблицасына киришибиз керек. «Таблица Менделеева», table деген бөлүгүн ачабыз. Бизге Менделеевдин мезгилдик таблицасын ачып берди. Жакшы жери, бул орус тилдүү иштейт. Башка тилдерди которсоңор дагы болот. Төмөн жакта бул жерде орус тилин тандасаңар болот. Андан кийин широкий экранда көрсө болот. Мындай телефондук вариантта, компьютердик вариантта, ошондой эле түнкү режимде көрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Эми бул Менделеевдин мезгилдик системасынын онлайн иштешин, интерактивдүү иштешин бул жердеги панелдер аркылуу көрөбүз. Биринчи свойства. Мисалы үчүн, биз кайсы бир элементти тандасак, мисалы, бериллий. Бул жерде бериллий жөнүндө маалымат, Википедияга шилтеме, кайсы температурада кандай реакцияга кирет, баардыгы бул жакта толук жазылуу чыгат. Андан кийин электрондор боюнча маалымат алсак болот бериллийдин. Андан кийин изотоптору. Бул жерде, мисалы үчүн, бериллийдин изотоптору бизге чыгарып берет. Эң жакшысы бул жерде төртүнчү панель, Compounds. Бул жерде кайсы бир элемент менен, мисалы үчүн, водород менен кислороддун реакцияга кириши, кайсы элементтер чыгат, кандай, ушулар жөнүндө бизге маалымат берет. Андан кийин бул жерден биз температураны өзгөртүү аркылуу элементтердин өзгөрүшүн, реакцияга кирүүсүн дагы билсек болот. Бул жерде катуу, жумшак, газ абалында жана белгисиз элементтер деген класстар бар. Ушулар аркылуу дагы биз мезгилдик система менен иштесек болот. Дагы бир жакшы жери, бул жерде мезгилдик системаны сүрөт түрүндө алып алсак болот. Мынакей, дагы бир өзгөчөлүгү, бул жерде lesson plan, пландар, сабактардын англисче. Биз бул жерден Google Переводчик аркылуу орус тилине которуп алсак болот. Мынакей, бизге ушул элементтер менен кантип иштеш, изилдөө жана башкалары жөнүндө маалыматтарды берген. Ушул table программасы аркылуу Менделеевдин мезгилдик системасын иштетсеңиздер болот.